Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар. Биз бүгүн Ноокаттан салам айтабыз, чыгарылышыбызды улантабыз. Бул чыгарылышта сиздерге Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден Бөдөш балбандан ушул бир келишкен курч тору ат сатууга чыгат экен. Сиздерге маалымат жеткирип, бөлүшүп өткөнү келип калдык. Бизден алыстабаңыздар, атты байкаңыздар. Палбанды көтөрүп кетем деген ат чыгат экен бул чыгарылышта. Өзүңүздөр көрүп турасыздар, аттын жылоолоруну байкаңыздар. Улагы таамай бир жакшы аттын маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Бөдөш, ассалому алейкум. Алейкум ассалам, келиң. Аттын зору чыгат окшойт бул чыгарылышта. Жакшысы чыгат экен, энчи бап. Энчи бап. Энчи бап. Местный кол бала аттардан деп калдың эле чалганда. Местный кол бала. Канча жаштагы ат болду, Бөдөш? 4 жашар экен. 4 жашар. Жаңасы 4 жаш. Ооба. Казыктары таза. Буту колу таза. Жеби тиши так. Бул стойкасы вообще эле эмеген, а башты көтөргөнү көтөргөн го, эч таштабайт экен. Жон жол пата. Породасы кандай дедің? Породасы өзүнүн эле карабай, кыргыз. Кыргыз жылкысы. Ооба. Токтотчу эми мындай мүчөлөрүнү. Яны бар. Бою канча чыгат аттын? Бою 60 чыгат экен. 60 чыгат. Ооба. Кличкасы барбы? Кличкасы жөн эле тору экен. Тору. Ооба. Тору ат. Тору ат жөн эле. Улак чабылганбы? Быйыл чабылууда экен. Кирип чыгыштары кандай? Кирип чыгыштары Сорундарга жакшы. салалдыбы? Ооба. Энчи бап экен. Ден соолугуна, жебишине жооп берилет. Жебишине жооп берилет. Бир ошактан каяктан каяка кое бересиң, бир көрөлүчү тору атты. Быйдан жогору кое берейин, а? Боло берет, каяктан кое берсең эми. Мына камчы эми иштетти, туугандар. Камчы иштеткен жок эле. Эми мына ооздагы элпек экен. Чогуу болобуз мына. Бедаш чабанде стартта, мына өзүңүздөр көрүңүздөр атты. Мына күлүк экен жаныбар. Аттын курчуну, күлүгүн издегендерге тору ат жакса, байланышасыздар. Баасыны кандай коет, сиздер менен чогуу күбө болобуз, туугандар. Мынакей ойноктогон аттын сындуусун издесеңиздер, ошондой бастырчы. Мындай үстүлөрүн дагы тартайлы бир жолу, аркаларына, чаткаяктарын дагы мына байкаңыздар атты. Кайтар эми, Бөдөш. Ат жаныбар мени кое бер деп турат экен да. Кое бер деп турат экен. Кое бер. Кудай кааласа, бир баланы палбан кылат, атын чыгарат деген. Баасын айтайм тору аттын. Баасын жакын эле айтабыз ака. 3800 кеми. 3800 доллар. Ооба. Кеми сүйлөшүүлөр болот. Болот, болот. Ден соолугуна жооп бересиң. Жооп берем ака. Доставкалар бар. Сөзсүз ака. Номерлерди айтып өтсең эми. Номерлер ака 0704. +996 704 менен 03 27 90. 03 27 90 номери менен байланышасыздар. Биз ушуну менен чыгарылышыбызды жыйынтыктайбыз. Тору атты колдон чыгарбаңыздар. Саламатта калыңыздар. Лайк басууну унутпаңыздар. Бөдөш, бир акырлаганда дагы кое берчи. Аттын дыханиясын көрөлүчү эми чыгарылыштын акырында. Мынакей, туугандар. Шамал экен жаныбар. Саламатта калыңыздар.